Жалпыңыздардын кутмандуу күнүңүздөр менен, «Келечек» турак жай кооперативинин катталуучулары жана көрөрмандары! Бизде адаттагыдай сүйүнүчтүү кабар. Кандай кабар деп турсаңыз, бүгүн биздин кезектеги мүчөбүз ак өргөлүү болуп отурат. Байке, саламатсызбы? Саламатчылык. Ак өргөңүз кут болсун. Чоң рахмат. Ошол үйүңүздө бир гана жакшылыктар орун ала берсин. Айтканыңыз Эми келсин. бир аз айта кетсеңиз, ушул «Келечек» кооперативин алгач кайсыл жактан угуп, көрүп келдиңиздер эле? Буну келинчегимдин подружкасы баласына алган экен. Анан ишенбей барып, начальнигин көрөйүн, директорун көрөйүн деп келиптир. Келип көрсө, простой эле кишимиш. Анан ишенип жазылган экен. Анан ошо күтүү мөөнөтүндө сиздер канча суммага турдуңуздар эле кезекке? 2 миллионго турдук элек. 25 пайызын төлөп. 25 пайызын төлөдүк. Анан ай сайын төлөп келдим 10 миңден кошумча немелерди. Жакшы болду, жеңилдик болот экен. Бизде Жанымдан көбүнү кутулуп коюпмун мына, буюрса. Бизде, өзүңүз билгендей, баягы онлайн кезекти ар бир мүчө өзү карап турат да. Ошондуктан баягы мүчөлөргө дагы отчет болуш үчүн, анан биздин көрөрмандар чын эле ушул очередьке туруп алышып атабы дегендерге да, өзүңүздүн атыңызды дагы толук айтып, тааныштырып кетсеңиз. Менин атым Максидов Абдылахат Назирбекович. Баягы күтүү мөөнөтүндө ар кандай учурлар болуп кетти да. Болду, ар кандай учурлар болду. Кооперативдердин ызы чуусу да пайда болуп кетти. Ооба. Ошол учурларда сиздерде дагы коркуу сезимдер болдубу? Жок, менде болгон жок. Мен ишендим, мен жүрөгүмгө эле салдым, бирок ишендим ошол. Сабырдын түбү сары алтын деп, бүгүн мына ак өргөлүү болуп отурасыз. Рахмат, рахмат. 3 жыл күттүм, зато чалганда ыйладым, бир сери ыйладым. Сиз болчуңуз э? Мен сизге кабарлаганмын ошо А. сүйүнүчтүү кабарды. Бүгүн мына ушинтип Кара Балта шаарынан ак өргөлүү болуп отурат байкебиз. Анан үй издөө дагы азыр кымбаттап кеткен. Кымбаттап кетти, аябай. Сиздерге Кымбаттап. канча убакыт керектелди ушул үйдү табыш? Мен чуркап бат эле таптым го дейм. Биз сизге сүйүнчүлөгөндө сиз Москвада белеңиз? Москвада элем, жумушта элем как раз. Эч ким көрбөсүн деп ыйласам, шериктерим көрүп калыптыр, «Байке, эмне ыйлап жүрөсүз?» депчи. Албетте, ал сүйүнүчтүн көз жашы болду. Бүгүн байкебиз мындай уже толкунданбай эле сонун болуп отурасыз. Рахмат. Ак өргөңүздөргө кирип дагы ушундай гана жакшылыктар эле боло берсин. Рахмат, чоң рахмат. Кийинки каттала турган мүчөлөргө балким келечекке каалоо тилегиңиз болсо, сунушуңуз болсо дагы айта кетсеңиз болот. Бул «Келечек» компанияга катталыңыздар, алдабай, честный, бир эле ушул компания честный иштеп беришти. Чоң рахмат бул компанияга, чоң чоң рахмат. Кийинки ала тургандарга дагы сунуш айтып белеңиз? Ооба, обязательно, илажы болсо ушу компанияга келип жазылыңыздар, алдабайт, честный иштешет экен. Мына менин башымдан өттү. Анткени баягы карапайым эл үчүн бул өтө эле ыңгайлуу шартта да келечектин түзүлүшүчү, анткени пайызы жок бизде. Анан ошолор боюнча да кичине айта кетсеңиз, сизге кайсыл нерсеси көбүрөөк жакты келечектин үй алуу шарттары боюнча? Ушул пайызы жок, анан 10 жылга бөлүп бергени жакты. Анан жазылгандан кийин коркпой төлөп келе бериш керек экен. Мына, буюрса, көбүнү кутулуп коюпмун ушул. Анан Кара Балтанын кайсыл жеринен алдыңыз үйдү? Кара Балтанын ортосунан, центринен. Центрден алдыңыз. Жер үй алдыңызбы же? Жер там үй алдым. Канча Жакшы үй экен, үч бөлмөлүү, гаражы бар, сарайлары бар, общий 12 соток экен. Сонун жерден алыпсыз. Буюрса, үй бүлөңүз менен көчүп кирип, ошол үйүңүздөрдөн дагы тартып кетсек болобу? Болот, буюрса, болот. Буюрса, үйүңүздөргө да барабыз. Мына ушундай «Келечек» турак жай кооперативинин катталуучулары, биздин мүчөлөр, ар бир мүчөбүз үй алган сайын бул бизге да өтө чоң сүйүнүч, анткени ишеничиңиздерди актап, ар бир бизге катталып келген мүчөбүздүн үмүтүн актаганга биз да болушубузча аракет кылабыз. Бизден алыстабай туруңуздар. Жалпыңыздарды кутмандуу күнүңүздөр менен. Мына ушинтип байкебиздин ак өргөсүн дагы келип көрүп олтурдук. Сонун жерден алыптыр. Огородуңуз да кенен экен. Кенен, аябай кенен экен. Чоң, мага жакты бул үй. Келинчегиңизге да көрсөтүп мактансаңыз керек эми, албетте, экөөңүздөрдүн эмгегиңиздерден келген үй болуп атат да. Туура. Сонун үй алыпсыздар. Буюрса, жакшылыктар эле боло берсин үйүңүздө. Айтканыңыз келсин. Анан ушул үй эмнеси менен сизге көбүрөөк жакты? Анткени баягы ар бир үйдү көрүп чыгып, бир үйгө токтолгондо, ох, ушуну алам деп мындай чечим кабылдаган өзүңүз болдуңузбу? Ооба, өзүм болдум. Жакшы жерден, анан огород кенен, жакшы экен. Буюрса, дагы жакшылап үй салам да бергечи, ошол план менен алдым эле. Да, чоңойтосуз? Чоңойтом, буюрса, чоңойтом, переделка болот. Мына ушундай сонун жерден байкебиз үй алды. Сиздер дагы, кезекти күтүп жаткан мүчөлөр, сабырдуулук менен, буюрса, күтсөңүздөр. Ушинтип биз барып сиздерден маек алып калчу күн насип этет. Баарыңыздарга ийгилик!